Немеге баратам? Талды суға. Сол ақырқы мероприятия мындай. Емеді баяғы. Служебный. Бейсаға кетем деме. 10 күнден кейін, 15 күнден кейін. Солдан аны 9-шы байға бір барып қойайын деп қанша жыл іштедім. Сол бір үкіметіп қойайын деп барадым. Көрініп бір майрам 9 май. Онда майрамның қалан 36 жыл милицияда іштеп жүрмін, 36-37 жыл. Түпте 20 жыл іштеп атам. Даже местныйлар іштеген жоқ мен жылап. Қорқол іштеп жүріп бештеке мұна менден жияш балдар деген этаж үйлерді салғаны мен. Союздың қызматкері қатары бая. Союздың қызматкері қатарлы бейсі ашып атам. Шындық менен күресіп жүріп. Аферистер өсіп атады. Сол ақырқы жолы өлілген, жашырылған өліктің бетін ашып атсам, ерте сап келдіғіпті жұмышын алып қолды, ұят жоқ, жүр жадик деген. Мен курсташым, начар министр, далай балдардың алдына қаладат білмейм мен. Бір күні жоғы беретті алдағы, жоғы берет тұрған. Ороза малында мен алды әлі, ороза малында айтып атам бір күн. 6-сында алған, 9-ы, 1 жыл 2 күн болып тұр. Тағдырма тағырынбай, ақиқат жоқтығына тағырынам да. Шунша жыл іштеп тұрып ана мындай мағылға мамелелер жыл болып атсанан, мен андан мына погонымда шыпырлалған жоқ. Егерде күнәм болса, действительно, таштап қойсам сотылып кетмекпін. О жерде көпкен қарағатым бар, қарақұлжадан қоланған. Балдардың барын үстінен іш қосқып. Мыйзамсыз қанша балдар кетті. Осындай аферистердің Жээнбеков президентіміз айтып атады. Мыйзамсыз іш қосқоғындарға шара қолдам деп қолдаған жоқ. Көрген де жоқ, жөнлі әкші. Бұлар аферистер прокуратура бүт. Ақырын жауап беріп қойып атады, президент страдать етіп атады. Бұлар болса ойлап атады, прокуратураға иістеп атады деп. Ешқандай коррупция 25 жыл қандай болса шындай өсіп жоқ. Кейінгі буындар қандай болады, мен ошолында айтарым. Кейінгі буындар. Біз болса маунтып қордық көріп өттік, жалаң начальник уыд 2010 жылдан бері келе кейінгі начальник уыдларды айтсам, бүт. Бар тең Илипаев келділі. Ал үстінен іш қосқолды. Құмтөрдің сопровождениелерін ақшаларын жеп, уланған вагондорды сатып. Аны Мырзабек деген аферист келділі. Қызын тепсіретіп кетіп тетегімі қойдылы. Депутат СДПК-ның емес өмір құлып арқасынан. Ал келді предатель деп Сару событиясынан Атамбаев алып салды. Тура предательдік қылған. Атамбаев да жақсы іштеді, бірақ моментте ошо черныйлардың списогын берсе, черныйларға сатып еген емес та, білбеймін, предатель деп. Мұрында бір предательствомен кеткен, Қытайлар өлгенде, иностранның дел болып іштеп тұрғанда, начальник өтерді. Ем болды іштеп тұрғанда. Анын барын әлі жауап жашышат, шундайлар келіп отады билікке. Андан кейін Октябрь деген жетегіздік келділі. Жеткен коррупционер екен, местаның бары сатылып, бір мест ала албай қойдым. Мен сені жақшырақ пейсаға кетпеймін десем, бары сатылып кеткенде местаның бары. Бошап қойды екен, анаң сен нарындықсың деп. 30 жыл іштеді көлді. Мен көлдөнлі түреліп атам, көл нарынға көчіп кетішкен іштеп. Нарындан чоңой қоймадан көлді 30 жыл іштедім. Сен нарындықсың деп мені. Нарынға көш деп, ошо Октябрь деген емечі. Аны Мелис Турганбай алып келген құлыныңар деп. Аферлорды. Şu bilimi menikiden tayqı. Ben 27 жыл следователь болып іштеп тұрмын. Bir şu üstümen дағы Теңізбай içip жеп салды деп. Üstümen bir прокуратура сотто түшкен жоқ. Определение. Мен анан бір тұрыпты, ертесі қылып алып келді қылып қойды да. Мен егерде действительно таштап қойсам тұрыпты. Ертесі анда сотылып кетмек. Маунт участковый болып қалып қалмас. Мен участковый болғаныма арданбай, мен участковыйдан өскөмін. Мен ақиқат болбой, милициялар күнге чейин тепселеніп жатқандығына мен арданам да. Мен мына пенсияға кетіп атам 36 жыл. Ешкім іштеген жоқ 36 жыл. Мына мен бала кезімнен 20 жашымнан баштап іштеп келе атам. Мына 55-ке шықтым. 26 майда. Онан
акыйкаттык жок. Ушул эле баягы эски режим ушулда кайра эле. Баягы эле тиги акча менен келген эмелер эле өзлөрүнө эле диктовать этип атат. Кыргызстан оңолбой атабыз да. Эгерде мен ушу действительно мага окшогон эмелерди коюп койсо, мен тергөөнүн начальниги болсом, мен зымдайт эсмекмин мыйзамдуулукту. Мен ошо тергөөчү болуп турганда мен ушу прокурорго, ошо тергөөчүнүн башкы начальниктерине, ушу начальниктерди укпаган үчүн ушунча тергөөчүгө 27 жыл иштедим. Эгерде уксам соттолуп кетмекмин, жумуштан алынмакмын. Анан сен эч кимге баш ийбейсиң, сен бул опасный деген. Ооба, опасный мен элден алган жокмун. Буларга берген жокмун, ошон үчүн опасный болдум. Потенциальный противникти учетко да алдым. Мына ушундай. Анан зато жүзүм жарык. Пенсияга чыгып атам таптакай. Соттолуп кеткен жокмун, кубаланып кеткен жокмун. Ошол эле начальник ууларым баары жумуштан кетти. Мына октябрь деген эмес, бензинден шайлоо алдында Сооронбаев Жээнбекке жумуш алды деп эмне деген акчанын зыян келтирген мамлекетке. Бирок учкан жери жок, коррупция менен күрөшүп атабыз дейт. Сооронбай Жээнбектин эмесине кетти дейт. Шайлоо учурунда ошо бензинге кеткенде уят жок да. А канча деген бабанып шайланган ошондо канча деген эмелер бар эле. Алар жөнүндө айтылбайт. Сооронбай Жээнбек деп. Прокуратуранын уяты жок экен. Бүт билимсиз, сабатсыз прокуратурада. Мен арыз жазсам, мондай президент айтып атат. Коррупция жөнүндө айткыла, жардам бериле деп. Мен жазып ачык айтып атам. Октябрь деген ушундай чоң трибалист бар гөлдө. Гөлдөн чыкпаган ушундай адамдарбы? Гөлдөн чыкпаган. Ошонун баарын 5-6 тонн жоготсоңор тынчыйт. Гөлгө которулуп кетиш үчүн $3000 экен. Ушул жака которулуп келиш үчүн. ГАИ болуп, же болбосо бир кызматка келиш үчүн. Анан анын жөнүндө иштешпейт дейбиз булар. Бир жерден чыкпаган, өмүр бою чыкпаган. Өмүр бою ушак менен ушул жерде алек болгон. Мына мен 3 облуста бала кезимде Фрунзеде иштедим. Панфилов районунда бүт кыдырып, жер иштеп келдим. Азыр скромный эле орус үй менен эле мына жеп ичсем этаж үй салмакмын. Салган жокмун. Анан ушинтип мекениме кызмат өткөрдүм. Мага окшогондорду койбойт да. Мени зымдайт эсмекмин да, мындай кылып туруп мага окшогондор бийликке келсечи. Анан мейли Кудай ушу улуу күндө орозо күндө айтып атам, Кудайга койдум, жана мага мыйзамсыз аракет прокурорду, ошо начальник УУДны, начальник следственный отделди, областтыкын, МВДнын Үмөталиевди, бүт эле ушулар жумушсуз калды. Могу начальник следственный отделден башкасы областтык аферлор да бүт. Таза аферлор. Чоң, булардын кылып аткан кылмыштарында мен айтсам такыр ишенбейт. Анан эле жумуштан түшүп калганда, анан арыз түшкөндө ошондо эле эметилип калат да. Мына начальник УУД бар болчу, Салиев деген 8 жыл тиги ысык сууга чыдап мен иштеп келдим. Бакиев бүт, Акаев бар да. Бул кетип калган. Кайрадан начальник УУД болуп келип атат. Ойлоп көрүлөчү. Ошол мына эме 2016-жылы айткам, бул ачка начальник УУД болуп ачка болуп калыптыр, бул жеп ичип атат деп. Эч ким ишенбей койгон. Анан ошонун заказы менен мына мага асылышты да. Эми ошол кишинин үстүнөн иш косколуп, начальник кадр Саида дегенди кошо жейди, жаш кызды. Мына өзү азыр ушул күндө соттолуп жатат. Кумтөрдө зам СБ болуп алыптыр, алтын кайтарат экен. Биздин кадрды килтеген полковник жеди. Мурундагы 10 жыл, 20 жыл мурун балыкчыда иштеп, мен ошондо иштеген балыкчыда. Начальник билсе болуп туруп, бухгалтерин соттотуп жүргөн, 1 миллион сом жеп бухгалтери. Начальниксиз кантип рұқсат 1 миллион сом жейилат, мисалы начальник. Ошондо эле жоголмок. Мына ушундай адамдар менен иштешип келдим, өтө. Мына азыр эми начальник билиса өтө неграмотный. Алып келген турупту мен жаап жашырылган турупту алып келип атсам, якобы мен рапорт жазып турмун да, өзү өлгөн деп. Мен бүт документация бүт турат, уголовный делонун выпискаларды алдым. Бүт менин токтом менен союлуп атат, эртеси осмотр кылып атам. 1 саатка жеткирбей эле 1 суткада мен катташым керек болчу, эмне болуп өлгөнүн далилдеп беришим керек болчу. Ал өзү эле эксперт болуп, өзү эле жыйынтык чыгарып койгон, менин атыма эле тиги тергөөчү кайрылды деп, өз ажалы менен өлдү деп, кылмышты жаап жашыруу үчүн. Оор кылмышты жаап жашыруу үчүн. Прокурор урдайлатып араң турган эмелер областтын жетекчиси Урманбет өлкө мага аударып коюшту. Министр Жунушалиев бул өтө байманап начар адам да, муну алдап коюшту.
эртеси 12-сinde алып келбейт, 13-інде алып келди деп шыбырап, кулагына шыбырап жамандап койду. Мына мен ушунча эгерде менден булар коркпосо, жөнөкөй тергөөчүмүн, баары эмнеге асылат эле? Ушу корккон үчүн, чындыкты сүйлөгөнүм үчүн баары асылып атат да. Же болбосо менден анан айла тапкан фактысын карап көрсөңүз, мен соттошуп атам, ооба. Соттон айтып атат. Сотто акыйкат жок экен. Келип туруп эми сен Межи району сотко кайрылсаң болот деп туруп отказ берип койду. Ооба, мен Межи району сотко, Верховный суттан балким аппарат этишет. Межи району соттон баштайын, бирок убакытты өткөрүштү, ооба. Мен тажабайм пока. Соттошо берем. Чындык болмоюнча. Мына мен ушу президентке айтайын дегем, президент эле. Бул алдап коет экен, бул ушундай стратегия эмес да. Бул эгерде военный болсо, айткан сөздөрүн баарын текшерсе, биз Кыргызстан порядок болмок бат эле. Биз мына тиги кайра Бакиевдин заманында, Атамбаевдин заманында, Акаевдин Акаев 1-2, 3 союздун немеси менен закалкасы менен жакшы иштешти эле, андан кийин биринчи 10 жылдыктачы, 6 жылдыкта кайра бүт ошол заманга кайра келди. Мына мен эски кызматкерликке кайтарып, эми мен политика менен занимать этем, ооба, депутаттар келсе бүттү. Жээнбек келсе баарын айтам чындыкты, андай болгон деп. Ошондо көрөт. Уят жок да, сен нарынан келчиң, нарын кет деп өтөт. Урманбет кийме, мен могу көлдө төрөлгөм. Чоң атам барбак уштерсе атат. Мамашам ушу Алдаяр. Көлдө өмүр бою 30 жыл иштедим. Анан сен калмаган эң, бул Урман булар калмактар ушундай экен да, бул келип кыргыздарды бөлө берет экен да. Мен баягы чындыкты сүйлөгөн кишимин да. Анан менен буларчылап аферисттердин алдына жыгылып бутун өпкүм келбейт, мисалы. Мына чындыкты айттым. Ушул эми. Ушул үнүм жетер бекен деп атайын, видео неметип койдум мына. 6 күндөн кийин кетип атам. Канча ден соолукту жоготтум. Пенсияга кетем 10 күндөн 26-сында. Ошону видеого түшүп коеюн деп чечтим.